Ак Ордонун эки бөлмөлүү ушул үй сатылат. Бул жагдан дагы бир чоң особняк салган, кенен бош жери. Участокто төрт бурчтуу туура формада, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Автобус жүргөн центральный көчөгө да жакын аралыкта жайгашкан. Жолдор да кенен, дарбаза заборлоруна чейин полный орнотулган, туугандар. Үй Ак Ордо 3тө жайгашкан. Келүү үчүн сиздер Зайырбек Ажыматов жана Элбек Иманалиев көчөнүн кесишинен бир аз батышка карай келсеңиздер, Зайырбек Ажыматов, Ак Суу көчөсү кесишет. Киргенде эле жакын аралыкта үй жайгашкан. Бул жерден жүргөн мынакей көп эле автобус, маршруткалар дагы бар. Ориентир Ак Ордо 3 деген дүкөн, ар жакта Мансур деген дүкөндөр бар экен, туугандар. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Дарек Ак Суу көчөсү, 14- даректе. Центральный көчөгө мынакей жакын эле аралыкта, тиги киши центральный көчө болуп калат, туугандар. Анан участогунун аянты 4 сотуктан көбүрөөк, 4,22 болуп, түндүк чек ара тетиги кошунанын песколотолгон заборунан, бул жагынан забор кирпичтен болгон, дарбаза, түштүк чек ара болсо, мына бул кошунанын песколотон болгон заборуна чейин болуп калат. Жол кенен, туугандар, щебень төшөлүптүр, ылай эмес экен. Электр энергиясы бар, прожекторлоруна чейин орнотулган, суусу бар. Анан могу жерден эле бир маршрутка, бир автобус жүрөт, жакын эле могу центральный көчөдөн. Андан нары короосуна кирели. Короосуна кирсек, бул жерде мына эки бөлмөдөн турган үй, сырткы тараптан жылууланган. Анын ары жагында бош жери, бул жактардан мынакей караңыздар, кенен бош жерлер болуп, негизинен могу төрүнөн үй ээси өзү деле бир үй салайын деген планы болгон экен. Калсаңыздар бул төрүнөн, калсаңыздар могу үйдүн кийинки эле бош жерге салсаңыздар деле болот. Төрт бурчтуу туура формадагы участок, туугандар. Кошумча курулушуңуз деле, үйүңүз деле жакшы планировка менен салсаңыздар болот. Могу жерде канча, 5 тонна деди, көп эле ушундай тонна цемент бар экен, ал калат, туугандар. Могу жерде щебень бар экен, бул дагы калат. Төрүндө сырткы ажатканасы. Анан чоң үйүңүздөрдү салганча бул эки комната үйдө кенен усталарыңыз же өзүңүз жашай берсеңиздер болот. Мына үйдүн чыгыш тарабында эле могу жерге деле бир чоң үйдүн орду бар экен. Кааласаңыздар, бул жагы эми аны өзүңүздөр карап байкайсыздар. Түштүк чек ара тетик сетка менен түз, могу пескоблоктун бүтөр жерине чейин барат. Мынакей түндүк чек ара ушул менен түз, могу арык менен, туугандар, мындайдан барат экен да, тетиги кирпичтен болгон ажаткананын бүтөр жерине чейин түз барат экен, туугандар. Караңыздар, могу үйдүн чыгыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Керектүү документи кадастровый план, техпаспорт, баары керектүү документтери бар. Түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Баасы 74 000 доллар сурап атыптыр, дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт, туугандар. Ээсинин номери 0709 97 41 51.